Баягы сотторду калтырбайын, баягы сот жылсын деген аракет менен болгон баягы күчүмдү топтоп сотторго барып атам да азыр. Алдыга жылсын деген ой менен. А диагнозду жакшы билет булар. Мен операция бүгүн чыга албай атам. Операциядан мурун, жүрөккө операциядан мурун мен барып жакшы адиске жолугуп келишим керек эле да. Мен ага да чыга албай атам. Ошондой мүмкүнчүлүк булар бербей атат мага. Анткени соттор уланып атат. И мына бүгүн дагы эгерде мыйзамдуу чечим чыкса мага мен үчүн да кыйла жеңил болот эле. Эми жүрөгү ооруган кишиге өзүңөр деле ойлоп көргүлөчү. Жүрөгүм жакшы эле жеңил демек да негизичи. Ушундай тоскоолдуктарды кылып атышат булар. Анан эмне деген ойлору бар мен таң калам да. Эмне деп ойлоп атасыңар? Өлтүрүп тыналы деп атасыңарбы? Же эмне деп атасыңар? Эмне деген оюңар бар негизи айткылачы? Бүгүн ушу дагы бир айтып кетким келет. Башкалардай болуп мисалы үчүн Германияда же Америкада барып дарылант эмес мен дарылантпайм негизи меники операция болуш керек да. Операциясыз жол жок. Ал жака бара албайм мен. Андай мүмкүнчүлүк жок. Эми могул жакын эле турган ошол эле Россия, ошол эле Турция барып адиске көрүнүп анан ушул туура жолун таап операциянын анан кылыш керек эле да. Бирок бүгүнкү жагдайлар менен мен чыга албай атам. Бул башкача айтканда негизи бул кыйноо. Бул бир аябай пытканын бир изощренный формасын кылып атышат да буларчы. Ден соолугума байланыштуу негизи көп баягы активдүү саясатта катыша да албай атам бүгүн. Кээде баягы конституцияга байланыштуу же бир саясий кырдаалга байланыштуу кээде бир билдирүүлөрдү чыдабай кетип жасап атам. А бирок толук кандуу катышууга мүмкүнчүлүк менде бүгүн жок. Толук кандуу катышууга. И мен ойлойм, булардын максаты ошол. Олку солку болуп Салянова саясаттан алыс болуш керек. Ушундай олку солку болуп жүрө бериш керек. Же болсо эле таптакыр кесип анан саясаттан алыстатышыбыз керек. Же болсо өлтүрүп тынышыбыз керек дейби. Булар билбейм, анткени булар диагнозумду билет да менчи. Операция эбак кылышым керек экенин булар беш колдой билет.